Саламатсыздарбы, назарыңыздарда жаңылыктар түрмөгү. Кутмандуу кечиңиздер менен шаршемби күндүн өзөгүн төмөнкү окуялар түзөт. Аяздуу кыштын соогунда 7 чакырым жол басып билимге умтулган окуучулар. Балдар арасында зордук зомбулукту алдын алууга карата өкмөттүк деңгээлдеги иштер уланууда. Коомдук жана мамлекеттик саясий ишмер Турдакмыр Усубалиевге 100 жыл каармандын бейнесине сүртүлдү. Билим алууга умтулган бөбөктөр 7 чакырым жол басып мектепке барышат. Нарын район Дөбөлү айыл аймагындагы Ак Там кыштоосунда 40 чукул окуучу күнүгө ак кар, көк муз басып билим алып келишет. Алдына бийик максаттарды коюп, билим алууга дилгирленген өспүрүмдөр менен кабарчыбыз баарлашып келди. Жаңыдан таң агара баштаганда эле таттуу уйкудан ойгонгон балдар мектепке шашып турушту. Антпесе мектепке карай 1,5 сааттык жол арбабай сабакка кечигип калышы турган кеп. Бул бөлөнүн 5 баласы мектепке барат. Алардын улусу 8-класс, кичинеси мектепке чейинки даярдоо классында окуйт. Аябай суук болгондо жибербей бул кичинекейлерди. Эми суук болуп атса, кантип эми көчө жок, мурда күндө барышкан жок. Биринчи, экинчи күнү сабакка барышкан жок. Ишине суук болуп эметкенден булар чоңдор эптеп барып келип окуп атышты. Тоо койнундагы бул балдар суукка бышып бүткөндөй. Кыштоодогу 20дай үйдөн чыккан окуучулар чогулуп, Таш башат Нарын унаа жолунун боюна чыгышып жол тосушат. Капыстан токтоп калган автоунаалар болуп калса, чоңураак эркек балдар биринчи кезекте кичинекейлер менен кыздарды салып беришет. Анан токтогон машинелерге ушинтип кичинекейлерди, анан кыздарды биринчи кетиребиз, анан өзүбүз кетебиз, ушинтип басып. Машинеге баткандар кетет, ушинтип анан барабыз. Сыкпай алган күндөр болот. Эмне кечигип барабыз, кээде барбай калабыз, ар жаган күндөр жөө баспай калабыз ошондо. Жол тоскон окуучулардын баардыгына эле автоунаалар чыга бербейт. Мындайда алар мектепке чейин жөө барууга туура келет. Бүгүн ушундай көрүнүшкө Кыштоодон чыккан 10-класстын 3 окуучусу тушукту. Алар Нарын дарыясынын жээгинде 7 чакырым жөө басып, кыштын шилдесинде көк муштун болгуча тоңуп, мектепке араң жетишти. Бул убакта мектепте биринчи сабак бүтүп, экинчи сабак башталып калган. Бул окуучулардын шартына мугалимдер да көнүп бүткөн. Жол тосуп келип, ана кичине сабактан кечигип калгандары да болуп атат. Бирок бул убактылуу эле. Буюрса маршруттабыз кайра оңдолсо, кайра эле ташыйт. Анан бирок кечигип келген окуучуларды биз мугалимдер түшүнүү менен кабыл алабыз. Былтыр алыстан келген бул окуучуларга айылдын жаштары демилге көтөрүп, демөөрчүлөрдүн жардамы менен 270 000 сомго кичи автобус алып беришкен. Бирок ал унаа оңгулукту иштебей кыш келгени бузулуп калган. Ортодо 1-2 күн оңдолгону болбосо, анысы деле көпкө узабайт. Эми бул жолкусунда 1 аптанын аралыгында оңдоп чыгып, алыстан келген балдарды ташыйбыз деп айыл аймак башчысы убада кылууда. Жапчасы тыйымдары чечилген нерсенен канча убакытта оңдолуп бүтөт. Специалисттер кандай оңдоп бүтсө ошондой эле жүрөт. Токтоп тургандан чыгылды. Токтоп турганына күздөн бери улам бир нерселерин алмаштырып, биртке токтоп, кайра жүрүп ушинтип келген. Анан так токтоп турганы ушул декабрдын ортосунан бери токтоп турду. Декабрь жаңы жылга чейин астында бир аз жүрүп берди. Баянчурок да 2 күн жүрдү, андан кайра токтоп калды да. Бул кичи автобустун 1 жылдык күйүүчү майына жана оңдоо иштерине да айыл өкмөттүн бюджетинен 100 000 сомго чамалаш акча каралган. Ал эми айдоочунун 6500 сом айлыгы Нарын райондук билим берүү бөлүмү тарабынан чечилген. Андыктан кыш шилдеде билимге умтулган балдарды жөө жалаңдатпай техника маселеси жергиликтүү бийлик жөнгө салып берсе деген тилек айтылган убада канча убакытта ишке ашат, убакыт көрсөтмөкчү. Эсенбек Сталбек уулу, Бактар Сарсаров, жаңылыктар. Канча тил билсең, ошончо дил билесиң демекчи. Акыркы жылдары чет тилдерди үйрөнүүгө кызыккандардын саны көбөйдү. Ошого жараша тил үйрөнүү курстары дагы калаада жыл өткөн сайын көбөйдү. Алсак Нарын шаарында эле мындай жайлардан 10дон ашыгы бар. Ал эми тил үйрөнүүчүлөрдүн эң жашы 10 жашта болсо, эң улуусу 60 жашка чейин чамалайт. Нарын шаарындагы тил үйрөнүүнү каалагандар үчүн акысыз жана акылуу кандай курстар бар экенин кабарчыбыз сураштырып көргөн. Место пропуска. Фи, как переводится рядышком напиши. Заман талабына ылайык чет тилдерин үйрөнүү кадыреселе көрүнүш болуп калды. Ага ылайык ата-энелер өз балдарынын келечектерине кам көрүү аракетинде балдарын тил курстарынан окутууну каалашат. Мындай жагдайда Нарын облустук балдарга билим берүү борбору акыркы 10 жыл аралыгында чет тилдерин окуучуларга үйрөтүү багытында бир катар иштерди алып барып келет. Маселен, бул борбордо япон, кытай, орус жана англис тилдеринде
курстар бар жана чет мамлекеттерден атайын ыктыярчылар келип иш алып барышат. Бул курстар аталган борбордо бекер гана окутулат. Окуучуларыбыз япон тилинен дагы бүгүнкү күндө Япония өлкөсүндө орто жана жогорку окуу жайларында билим алып атат. Мисал үчүн мындан 10 жыл мурда катышып келген окуучубуз бүгүнкү күндө Япония өлкөсүндө дагы ушу иштеп жашап ушу өзү бүгүнкү күндө өнүгүп атат да. Анткен менен тил үйрөнүүнү жекеле жаштарга тиешелүү дегенге болбойт. Нарын шаарында 60 жашка чамалаш курактагы жарандар дагы англис тилин үйрөнүшөт. Алардын катарында Айнагүл Бектемирова дагы бар. Азыр 57 жашта. Билим алуу жашка карабайт дейт. Тескерисинче, азыркы окутуучулук кесибинин аркасында зарыл болуп, келечекте англис тилинде тарых сабактарын окутууну максат кылат. Чет өлкөлүктөр келип атат, азыр Нарындын өзүнө деле келип атат, туурабы? Шаардын өзүнө деле келип атат. А биздин университетке тынбай келип бизге тажрыйба алмашып, англисче сабак өтөт. А биз ошондо түшүнбөй калып атабыз. Ошон үчүн биз англис тилин үйрөнүп, алардан түздөн түз алар менен тажрыйба алмашууда, түздөн түз окууда бизге англис тили абдан аба менен суудай керек болуп атат да. Орчулук кетели деп жүрө берсек, анда биз эчтеке өнүгүүгө жетпейбиз. Азыр бизде возрасттан не имеет значение. Биз эмне кылышыбыз керек? Биз окуп анан ийгиликтерге жетишибиз керек. Мындай окууларды Нарын шаарындагы профессионалдык жана үзгүлтүксүз билим берүү мектеби жүргүзөт. Аталган мектепте 12 жаштан баштап 60 жашка чейинки Нарын шаарынын тургундары үчүн тил курстары бар. Алар англис жана түрк тилдери, эми немец тилин дагы кошулууда. Бирок сабактар бекер эмес. Албетте, билим бул бааланышы керек. Анткени билимди берип аткан адамдын эмгегин биз дагы ошол бир акысын кайтарып беришибиз керек. Ошон үчүн акча турат. Бирок тоолуу аймактардагы социалдык экономикалык деңгээлин эсептеп келип, биз кыйла арзандатуу менен окутуп келебиз. Көпчүлүктүн суроо талабы учурда чоңдор үчүн, тагыраагы кызматкерлер үчүн англис тили болууда дешет адистер. Мындан улам Нарын облустук Сагынбай Орозбаков атындагы китепканасынын Америка борбору жаңы долбоор ишке ашырышууда. Тактап айтканда, аталган долбоор 1 жыл аралыгында Нарын шаарындагы мекеме кызматкерлери үчүн англис тилин үйрөтөт. Учурда тандоо жүргүзүлүүдө. Лингва школа деген атайын долбоор биздин Нарын шаарындагы жаш мамлекеттик кызматкерлерди англис тилине үйрөтүүчү курстар ачылып атат. Ошо жакын арада ишин баштайт. Бир жумасына 3 жолудан болуп, бул курстардагы алдыңкы англис тилчи мугалимдер өткөрмөкчү. Айтылган борбордогу окуулар акысыз же жеңилдиктер менен. Ал эми калада акылуу курстардын саны дагы өсүш берүүдө. Маселен, алардын 1 айлык суммасы орточо эсеп менен 1,5–2 миң сомду чамалайт. Ошол эле учурда 2 айлык, 3 айлык, 6 айлык курстар бар. Бирок тил үйрөнүү ар бир адамдын өзүнүн аракети дешет адистер. Анткени кымбат окууданбы же бекерби, аны чын диленен аракети менен окуса, анын ийгилиги жаман эмес. Гүлера Туратбекова, Бактияр Сарсаров, Нарын шаары. Эл аралык талапка ылайык билим берүүнү көздөгөн Борбордук Азия университетинде ачык эшиктер күнү өткөрүлдү. Ага Каракол, Нарын шаары жана Ордо каладагы айрым мектептеринин быйылкы жылкы бүтүрүүчүлөрү катышты. Анткени аталган билим уянын студенти болууну каалаган окуучулардын саны арбын. Андыктан алар үчүн босого ачылып, окуу жайдын шарттары тааныштырылды. Мында түзүлгөн шарттар келгендерди кайдыгер калтырган жок. Кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Борбордук Азия университетиндегилер ачык эшиктер күнүндө бүтүрүүчүлөргө жана ата-энелерге окуу жайдын шарттары жана окуу программалары менен жеринде тааныштырып өтүштү. Санга эмес, сапатка басым жасаган бул окуу жай жылына 40 гана студент кабыл алат. Ал эми алдыңкы окуучуларга жеңилдиктер каралары да бышык. Бизге ошол айтып атпаймынбы, бизге эң бир билимдүү бала керек. Эгер мисалы билимдүү бала келип, анын ата-энесинин каражаты жок болсо, биз ал балдарга мүмкүн болушунча башка жактан каражат таап беребиз, окутабыз. Анан дагы бир жакшы нерсе, былтырдан баштадык, ошо биздин тесттен, сынактан эң жогорку бал алган 10 абитуриент такыр бекер окуйт. Мындан сырткары аталган окуу жайга өтүү үчүн жалпы республикалык тестирлөөдөн эмес, өзүнчө сынак тапшыруусу зарыл. Бул жакта окуу баштан аяк жалаң гана англис тилинде өтүлөт. Эгерде мыкты окуган жана сынактан алдыңкылардан болгон абитуриенттер 100% бекер окутулат. Бул университет бардык шарттар менен камсыздалган жана
Биз окуучулар үчүн эң жакшы шарттар түзүлгөн. Ошондуктан мен бул университетке тапшырууну бардык окуучуларга каалайм. Окуу бөлмөлөрү, жатаканасы жана башка жабдууларынын бардыгы акыркы заманбап үлгүдө. Дал ушундай дүйнөлүк талаптарга жооп берерлик окуу жайда билим алууну каалаган окуучулар да көп. Ал эми бул окуу жайда өтүлгөн ачык эшиктер күнүнө катышып бардыгы менен таанышып чыккан окуучулар ал жайда окуп калууну самашууда. Көп жылдан бери уже 2 жылдан бери бияка ушул университетке тапшырайын деп жүрөм. Бул биринчи жарыш жылы бул баары эле аябай жакшы университет. Бизге да бүт комфорттор түзүп берет, бүт окуганга баарын эметкен. Экинчиси болсо жана финансовый поддержка берет бизден. Мисалы, то есть бияка бизден кредитке окусак болот. Ошондой эле ачык эшиктер күнүнүн алкагында окуучулар Борбордук Азия университетинин ректору Сахаили Нахви мырзадан окуу жайга тиешелүү бардык суроолоруна жооп ала алышты. Балдарды үй бүлөлүк зордук зомбулуктан коргоо максатында өкмөттүк деңгээлде кадамдар уланууда. Айрыкча зомбулукка кабылган өспүрүмдөр көп учурлар жабыркап келишсе, айрымдары түшүнө бербей жапа чегип келишүүдө. Мындан улам жаш өспүрүмдөр менен иштөө иштери күчөтүлгөн тартипте жүргүзүлүүдө. Бул максатта Нарын районуна караштуу Миңбулак айыл аймагында Токтогул Байсалов атындагы орто мектепте зомбулуктун алдын алууга карата атайын иш-чара өткөрүлдү. Акыркы жылдары жаш өспүрүмдөргө карата зордук зомбулук күч алып жаткандыгын жалпы коомчулукка маалым. Мындай көрүнүшкө мигранттардын жана турмушу бөксө үй бүлөлөрдүн балдары кабылып келет. Алып айтсак, өткөн 2018 жылдын 12 айынын жыйынтыгында облус боюнча балдарга райымсыз мамиле жасалганы үчүн 21 факты катталып, анын 7-сине кылмыш иши козголгон. Ал эми анын ичинен 14 жабырлануучу кылмыш ишин козгоодон баш тарткан. 14 жабырлануучунун 13-үн адистер коргоого алышып, бүгүнкү күндө алар менен иш алып барышууда. Зордук зомбулук фактылары боюнча жаш өспүрүмдөргө карата коргоо ордерлери берилип, тиешелүү иш-чаралар жүргүзүлүп келген. Мындан сырткары ошол жаш өспүрүмдөрдүн арасында кылмыштуулукту алдын алуу, ошондой эле зордук зомбулук фактыларын алдын алуу максатында атайын иш-чаралар жалпы 216 рейдтик иш-чаралар өткөрүлүп келген облус боюнча. Мындан улам жаш өспүрүмдөр укугун коргоо максатында өкмөттүн буйругу менен жерлерде окуу семинарлар уюштурулууда. Кечээ Миңбулак айыл аймагындагы Токтогул Байсалов атындагы орто мектебинде үй бүлөлүк зордук зомбулуктан сактоо жана коргоо темасында семинар болуп өттү. Чөйрөдөгү болуп жаткан мындай азыркы эң жат көрүнүштөрдүн баардыгын жокко чыгаруу болуп эсептелинет. Баарын баягы жоюлбасак дагы канча пайызын алдын алуу болуп кеткенден көрө алдын алсак бул жакшы болот го деген ойдобуз. Айтып атып, үйрөтүп атып куладым. Эске салсак, мындай окуу иштери бардык облустун аймактарында өткөрүлүүдө. Ал эми бул акциянын жүрүшүндө эң кызуу талкуу жараткан окуучулар тарабынан коюлган театр форуму болду. Байым келсе, конокко жакшынакай келсе, келдим деген түшкө чейин уктап. Зомбулукка кабылган балдардын көпчүлүгү жашырып келсе, айрымдары аны толук түшүнө бербейт. Андыктан абалды жөнгө салууга карата социалдык кызматкерлер калк арасында иш алып барып келишет. Укук коргоо органынан, Нарын шаардык ички иштеринен, муниципалдык менчик департамент көчө комитетинин кызматкерлери, соцзащитанын социальный работниктери жана коомдук жумушка 30 киши тарттык. Ошолор анан Нарын шаардык мэриясынан атайын комиссияга кирип, кыдырып ушинтип тактоолор жүрүп атат да. Балдардын талаптагыдай зомбулуксуз өсүп чоңоюшуна карата өкмөттүк деңгээлде бар аракеттер көрүлүп келет. Оор кырдаалга кабылган балдар үчүн 111 байланыш телефону уюшулган. Эгер зомбулукка кабылган учурлар же кооптонуулар болсо, 111 телефонун терип, социалдык башкармалыкка жана 102 номерине милицияга кайрылуу зарыл экендигин айтмакчыбыз. Алина Бактыбекова, Бактияр Сарсаров, жаңылыктар. Эми башка кабарлардан бүгүн өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Аманбай Кайыпов Индия мамлекетинин Кыргызстандагы элчиси Алок Амидапов Демирени кабыл алды. Анда Индия мамлекети менен Нарын облусунун ортосундагы алака маселеси боюнча бир катар сүйлөшүүлөр жүрдү. Тагыраагы аталган элчинин Кыргызстанда иш алып бара баштаганына 1 ай гана убакыт болгон. Мындан улам тоолуу аймактар менен өзү келип таанышып, бул жактагы айрым маселелерге кулак төшөдү. Дуан башчысы аймактагы өнүгүү багыттары Тагыраагы айыл чарба өнөр жай, электр энергиясын өндүрүү жана туризм боюнча маалыматтарды берди. Ошондой эле медицина, билим берүү тармактарында дагы тыгыз байланыш жүргүзүлүп, долбоорлорду ишке ашырууга сунуш берди.
Медицина тармагына томография аппараттын жетишсиздиги айтылып, жардам берүүнү сурады. Ошол эле учурда Индия элчиси кызматташууга даяр экенин баса белгилеп, кызматташууга даяр экенин билдирди. Мындан сырткары Индия мамлекети жана Нарын облусунун ортосуна маданий алакалар түзүү боюнча дагы сүйлөшүүлөр жүрдү. Жаз айларында Нарын шаарында Индия маданиятын чагылдырган фестиваль өтүүсү күтүлөт. Мындан сырткары элчи Борбор калаада өтүүчү Нарын облусунун бизнес форумуна катышат. Медицина тармактагы врачтарыбызды 3 айдан 3 жумадан 3 айга чейинки ар кандай тренингдер бар экен, окуулар ошолорго жиберүү боюнча, ошол жол барып келишинде каржылап берүү боюнча да мына айтышты. Анан жана томографияны мен мына бүгүн койдум. Ошол томография бизге керек. Мына бул боюнча да мына бул киши айтты, ушунда жардам берели деди. Кудай буюрса бул ишке ашып калса дагы биздин элибиздин баягы медицина тармагына да чоң жардамы, чоң үлүшү болот. Ушул эле күнү индиялык улуу урматтуу мейман Алук Амидаб Димрен Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын айрым бөлүмдөрүн көрүп чыкты. Элчинин бул ишараты баардан мурда медицина мекемелерине материалдык техникалык колдоо көрсөтүү кызыкчылыгын көздөйт. Эгер бүгүнкү сүйлөшүүлөр өз максатына жетсе, индиялык тарап алгач неврология бөлүмүнө томографиялык жабдуу алып бермекчи. Ошондой эле өз ара кызматташуулардын чектеринде Теңир Тоолук жана индиялык өмүр сакчыларынын ортосунда тажрыйба алмашуу иш-чаралары да каралган. Эске салсак, Нарын облустук борборлоштурулган ооруканасы буга чейин Швейцария өкмөтү менен да тыгыз байланышта болуп, анын натыйжасында материалдык техникалык базалары бир кыйла жакшырган. Андыктан мындай алакалар биз үчүн пайдага гана турмакчы. Come to Kyrgyz Republic for the medical education. Нарын менен Кыргызстан менен иштешкенге даярбыз. Ошол медицинаны өнүктүрүүдө бардык жардамдарыбызды аябайбыз. Азыр биздин алдыбызда кыйынчылыктар бул тил маселеси болуп атат. Анткени тилди жакшы өздөштүрө элекпиз. Мисалы үчүн Кыргызстанда 10 миңден ашуун Индиядан студенттер келип атат. Ошондой эле Кыргызстандын студенттери Индияга барып окуп атышат. Бул абдан жакшы көрсөткүч деп ойлойм. Мен ишенем, алдыда бизди көп иштер күтүп турат жана ушул кызматташтыкты өнүктүрүүгө биз баардык салымыбызды кошобуз. Аба ырайынын жаанчыл болушунан улам учурда шаар ичиндеги жолдордогу карды тазалоо үчүн Таза Нарын ишканасынын кызматкерлери тыным албай иштешүүдө. 3 техника жана ондогон кызматкерлер шаар ичиндеги жолдорго туз жана кум сээп иш алып барышууда. 2018-2019 жылдагы кыш айларында ички жолдордо жол кырсыктарын болтурбоо максатында шаар казынасынан 178 миң сом каражат бөлүнгөн. Ага 33 тонна туз алынып, шаардын 31 жерине кум аралаштырылып төгүлүп даярдалган. Өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин демекчи. Мамлекеттик жана саясий ишмер Турдакун Усубалиевке быйыл 100 жыл толду. Мындан улам өлкөнү чейрек кылым башкарган каармандын жаркын элесине карата быйыл олуттуу иштер аткарылганы калды. Бул үчүн президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстандын экономикалык, социалдык жана маданий жактан калыптануусуна көрүнүктүү салым кошкон. Чыгаан инсандын 100 жылдыгын белгилөө жөнүндө жарлыкка кол койду. Кезегинде мамлекеттик ишмердин жетекчилиги тушунда кандай иштер жасалган, замандаштары ал туурасында эмне дейт кийинки сюжетте. 1961-ден 1985 жылдары аралыгы. Бул убакытты белгилүү мамлекеттик жана саясий ишмерлер бир ооздон өлкөдө өсүш болгондор деп сыпатташат. Борбор калабыздагы белгилүү бийик имараттар, өкмөт үйү, Илбирс тарых музейи, улуттук китепкана, филармония, кинотеатрлар, мейманканалар, буга окшогон мрамордук курулуштардын бүткөрүлүүсү ошол учурдагы өлкө башчысынын ысымы менен тыгыз байланыштуу. Ал көрүнүктүү мамлекеттик жана саясий ишмер Турдакун Усубалиев. Өлкөнү чейрек кылым башкарган чыгаан жетекчинин Бишкекти мрамор шаарга айлантуу сыяктуу ири долбоорлору биринен сала экинчиси ишке ашкан. Бул ийгиликтер иштин көзүн билген Усубалиевдин даана жана так программаларынын натыйжасы. Өлкө ар тараптуу өрүш алып, учурунда ал баштап кеткен ири долбоорлордун пайдасы азыр Кыргызстан үчүн иштеп жатат. Улуу инсан бөтөндөрдөн өзгөчө көсөм, билги, аракетчил, мээнеткеч жана эрктүү сапаттары менен айырмаланчу деп эскеришет жакындан билгендер. Ал башкарууну жоопкерчилигине алаарда өлкө кедей агрардык кейпинде болгон. Кызматтан кетээринде өндүрүшү да, айыл чарбасы да жолго коюлган абалда калтырды. Айтайын дегеним, Усубалиевдин учурундагы өлкөдөгү бурулуштар сапаттуу жана жемиштүү болгон экен.
чистейшим был человеком. Он ал мүнөзү, кийген кийими, дегеле турган турушу менен үлгү болчу. Күчтүү саясий эркти алып жүрчү. Андыктан көп таасир алдык. Иштеп турган 61-жылдан 1985-жылга чейинки убакытта Кыргызстан экономикалык, социалдык, маданий турмушунда да чоң натыйжаларга жетишкен. Характера. Так что многое мы у него учили. Турдакун Усубалиевдин эмгектеринин эсеби жок, санай келсе түгөнбөйт. Өлкө башында ал туура 24 жыл 5 ай 24 күн турду. Бул убакыт аралыгында өлкө алдыңкы өнөр жайлуу болду. Гидроэлектростанциялардын курулушуна өзгөчө көңүл бурулду. Лампа, цемент заводдору, ири эт комбинаттары ишке кирди. 511 миңден ашуун көп батүрлүү үйлөр, ар бир райондун борборунда ооруканалар, китепканалар, маданият үйлөрү дал ушул убакыт аралыгында курулду. Гимнди жаттайбыз го. Кыргызстанда ушу гимн сыяктуу ар бир район эмес, колхоздун жетекчилерин бери билчү. Бул кишинин астында, бул кишинин колунда бир чоң бир мега проект жатканда, ал проекттин аты менин оюмча Кыргызстан деген проект болгон. Ушуну кайсы тарабынан кандай кылып эмнесин өнүктүрүш деген бул кишиден өтүп жакшы билген эч ким болгон эмес. Дагы айтылып атам, бул киши памяти, эсте тутум өтө күчтүү болчу. Любой эле жетекчи кандай кызматта иштебесин, эгерде анын памяти жакшы болбосо, бирөөгө берген убадасын же бирөөгө жасай турган ишти унутуп калып, көп биздин чоңдор айтат, аны унутуп калып атпайбы. А киши анын бүт эмне айтса ошонун баары сактаган киши болду. Мына ушундай жемиштүү да, жеңиштүү да доордун жүгүн аркалаган Турдакун Усубалиев 1919 жылы Кочкор районунун Теңдик айылында жарык дүйнөгө келген. Ал дээрлик 70 жыл бою мамлекеттик жана партиялык орчундук кызматтарда иштеди. Бүт өмүрүн мекенине арнаган инсан бийлик менен дөөлөттү көтөрө билип, сабырдуулугун сактап, абийирин таза тутту. Лариса Калдыбаева, Бактияр Сарсаров, жаңылыктар. Шаршемби күндүн өзөктүү окуялары мына ушулар болду. Саламатта калыңыздар. Эртеңки күндүн эфиринен ушул сааттарда жолугушмакчыбыз. Амандыкта көрүшөлү.